Канчага чыгып калдыңыз, апа? 93, 93 ушундаймын. 2025, 94, э, кудай кааласа. Көз нормальный тартат азыр, э? Көзүмбү? Кудайга шүгүр. Кудайга шүгүр. Просто ушу бир аз баса албай калдыңыз да, э? Ооба, ичкен жегем, ден соолугум түзүк эле, жакшы эле. Аллага шүгүр. Баса албай эле отурганымда жүрүм. Мына тиземен ылдый жагым эле кылчылдап. Өткөндө Дубайга барып келдиңиз анан. Дубайда эми басты дейсиңби, коляскада жүрдүм да. Коляскада машинага чыгып, машинадан түшүп, кайтып коляскага чыгып. Жаткан жер канчанчы этажда жаттыңыз? Бешпи, алты, ушундайга жаттык. Апам 18 деп мактанып атат эле. А? 18 деп кызыңыз. Жок, адашып айтат. Адашып алып коюптур, а? Беш болуш керек. Беш. Ошондой. Күн ысык, күн ысык. Ошо жерде машина койгон жер эле неме экен, алигиндей подвалда экен. Эшикке койбойт экен да. Көчөдө бир нары бери турган машина жок. Жолдо жүргөн гана машина. Ошол машина менен машинага чыгып, эшикке чыгып, машинага түшөбүз. Ошонун эшигинен чыкканда лап этип кетет ысык. Анан машинага түшкөндөн кийин билбей калат. Машинада кондиционери бар да, муздаткычы. Ооба. Теле пияда баскан адам жок, айланайын. Ол адамдар каякта жүрөт дейм да мен. Тиричилиги деле жокпу, эмне эле. Жол полдо иштегендер түндөсү иштейт деп айтышты. Ушундай. Жолдору бир зымылдайт. Калп айтпастан беш катар машина. Бирок, апа, баардыгы багындай да. Жасалма да. Натуральный эч нерсе жок. Туурабы? Чаңы деле чаң болбойсуң кумуначы. Чаң жок. Жок. Жер жок да, жер. Бүт эле кум болсо тең. Кумдун үстүнөн семиттеп койгон да. Ооба. Анан мачтына бардык, ошо узак барат экен мачт. Ошонун Абу Даби. Шаардан чыккандан кийин ошо мачтка жеткичең, бир арагына жеткичең тала. Бирок, апа, канча күн болдуңар? Бир жума, э? 3 күн, 4 күн эле болдук чабамда. Ошо 3-4 күндө баары бир мына Кыргызстанды сагындыңызбы, үйдү? Эми баягы өзү үй, өлөң төшөгүм дегендей, Кыргызстан эми башка да. Уйгу туйгу, машина, адамдар патыр путур нары бери өтүп аткан. Баары өзүнө жетпейт, э? Магазини эми эле ичинде. Эптүү жерде машина жертөлөдө турат. Ошол баары элдердин машинасы дейт. Ошол жерге коюп, ошол жерден минип чыгып кете берет экен. Көчөгө машина коюш жок. Эми Бир нерсе жесеңиз деле окшошпойт. Анан көчөдө тамак жешкак да. Ошо ичине кирип, столовой ичинде ошого кирип, адамдын баары ошол жерде. Жакшы. Атам канча, 96 жашында өттү, э? 94үндө. 94үндө өттү. Түшүңүзгө кирип атабы? А? Түшүңүзгө. А? Түшүңүзгө кирип атабы? Жок. Сен түшмөйм. О, бирде ылтырып жаздагы экен качан. Буягында ушундаймыш. Ушундай ортосунда атаң отурат. Кыздар, пыздар, атаң патаң болуп, баардыгы шуба кийип алганымыз. Шуба. Мен өзүм каерде туруп көрүп атам, аларды билбейм. Өзүм Көрүп атасыз. Турган жеримди билбейм. Үйдөбү? Түшүмдө. Жок, үйдө отурушабы түшүңүздө? Үйдө эмес. Мындай бир мынандай айванча бир ушундай төгөрөк да, мынандай. Буягы буяка, буягы буяка. Анан ойлоп койдум мен, баарына шуба кийгизип, түзүк. Койлорду сатып берип туруп кийгизип койгондур да, адатынча. Ошондой болсо керек. Анан бир деле эки марта түшүмө кирдим. Мына арка аякты коргон кылып, айбан кылып, ана таш жол жакта айбан кылып, акур кылып, жылкыларды байлап коюп, ошого бешилик менен от салып жүрөт. Мына үйдүн аркасынан ишкирттерди жыйып коюптур. Өзү. Дагы эле мал карап жүрөт ошол жакта дейм. Жакшы. Ошондон башка түшүмө кирбейт. Менин тайнем апа деп чоңойгон, 94тө быйыл, кудай кааласа. Кыргызстандыктарга салам айтып коеюн, жалпы кыргыз элине, апа. А? Жалпы кыргыз элине салам айтып, дуба берип коеюн. Азырбы? Ооба, азыр эле берип коюңчу. Эли журтубуз тынч болсун, заманыбыз тынч болсун. Кыргызстан боюнча кыргызмын дегенин баарына бакубат өмүр, ден соолук, Амин. Иштеринде ийгилик, бала бакырасы менен эсен аман тиричилигин кылып, ушу балдардын оозунун көрүп, үй бүлөнүн оозунун көрүп, тынчтык боло берсин. Амин. Эч эл кайгырып, капа болбосун иши кылып. Амин. Аллах. Айтканыңыз келсин, апа. Дагы бир 10-15 жыл жашап берсеңиз, кудай кааласа. Эми ого чейин жашабайм калайын, балам. Болуптур, апа. Мен- Өчүрүп тар. Өчүрө, Эстелик, өчүрө, балам, өчүрө.